Туугандар, ассалому алейкум! Арендага машина сурагандарга мынакей эконом, комфорт, комфорт плюс, баардык машиналар бар, туугандар. Анан мыналарды силер бул дагы бош деп ойлобогула, булар нарыкка осмотрго келген машиналар. Изи Драйвда арендага машиналар бар: эконом, комфорт, комфорт плюс машиналары. Баалары мурункудай эле, экранга жазып коем, эконом канча, комфорт канча, комфорт плюс канча экеничи. Депозит жок, келесиңер, биринчи алган күнүңөр бесплатный болот, туугандар. Анан кийин кимде комментарий болгон болсо, келсеңер, бул жак менен бетме бет жолугуп, сүйлөшүп алсаңар болот. Негизи комментарий болсо, башка парктар бербей коет го. Булар менен сүйлөшүп көргүлө, жакшы сүйлөсөңөр, берип коюшу мүмкүн. Өтө жесткий комментарий болсо, билбейм, келип сүйлөшүп көрөсүңөр, туугандар. Адресин жазып койдум, телефон номерин жазып койдум. Кимге кандай машина керек болсо, эконом болобу, комфорт болобу, комфорт плюс болобу. Так, экономго Kia Rio, Solaris, Пололор машиналар бар. Комфортторго болсо мондой Coolrayлер бар, Coolray X50 деп коебу, эмне деп коет, Emgrand, ошого машиналар. А комфорт плюска Жактар бар, эң эле арзан. Андан кийин К5, Соната, Атлас, Chery Tiggo 7 Pro, Camry машиналар бар. Кимге кайсынысы керек болсо, келип көрөсүңөр, туугандар. Адресин жазып койдум, телефон номерин жазып койдум. Звонок кыласыңар, бир сыйра сурайсыңар, келип алып, ишти кыла бересиңер. Кеттик дальше. Эртең менен ишке чыгайын дейсиң, линияга койсоң, фотоконтроль өтүп деп калат да. Ушунусу жаман да. Фотоконтроль өтөбүз, ишти баштайбыз. Тартчыгар номер көрүнбөй калды күнгө чагылышып. Өттү, кеттик, фотоконтроль өтөлү, ишти баштайлы. Биринчи заказ таштадык. Так, 34 минутада, точкасы артта эле, алдыраак айдап койчу дейт. Кийинки заказым каерде, билбейм. 887ге, только комфортто иштейбиз, плюсу жок бүгүн. Кийинки заказ где то мына жактарда эме, авиапарк ЦСК болобу же ЭЦСК болобу? ЦСК болот. А мен кечегиде, кечегиде эмес, негизи көптөн бери эле айтам го, Сбук деген программанычы. Бул реклама эмес, жигиттер, туугандар, достор, бул чисто поддержка. Авитого окшош эле, сүрөтүнү коюп койдум. Эмне издесеңер, ошол жактан издесеңер болот. Эмне киргизем десеңер, ошол жака киргизсеңер болот. Квартира, машина, строительный машина, короче, эмне сатам десеңер дагы, ошол жака жүктөп койсоңор болот. Эми секин секин адамдар көбөйүп атат ал жакта дагы. Кимдир бирөө айтмакчы, Рим дагы сразу курулган эмес го, секин секинден буюрса болот да. Биз поддержка берели, силер поддержка бергиле. Колдон келишинче жүктөйм десеңер, жүктөгүлө, карайм десеңер, издегиле. Ушинтип бири бирибизди колдоп, поддержка берип койсок, ол дагы секин өнүгөт. Здравствуйте, заявка нету да? Туруп турчу, нету заявки? Нет. Езжай дейт, жок дейт. Эмне кыл дейсиңер? Могу жаны чыгып атат, жаның чыгып атат. Катын кыз, аял киши экен. Эми эмне кылабыз? Эми мына местен басабыз, айла жок, кое бербесе. Так, мына жерге коелучу. Ушундай проблемасы дагы бар, шлагбаумдан киргизбей койду. Эмне кылабыз эми? Звонок кылабыз да. Ошол сөздү дагы бөлдү, ойду дагы бөлдү. Поддержка берип, программаны иштетсеңер болот, туугандар. Өзүбүздүн кыргыздардыкы эле, өзүмдүн тааныш акелеримки, жердештеримки. Мына эмне болот эми десеңер. Для повышения качества обслуживания все разговоры записываются. Тагалар турат. Мен жанагы жерде турдум, турдум. Машиналар келе берди, ар кимге мешайт берип калдым да. Анан эмне кылыш керек? GPSти өчүрдүм дагы, кетип калдым. Мени кое бербесе, жанагыга чалсам албаса, эми мынантип звонок кылып атат. Мен кетип калгандан кийин. Мен бир звонок кылганда алыш керек ал. Жана жерде камера турат. Ондойдун ичиндечи. Кызыл болуп калат го. И здесь. Остановка запрещена деп Алиса сүйлөйт эле. Жок, 1 мүнөт 37 секунд болду. Анан отмена кылабыз. 1 мүнөт 37 секундта. Алтыным, жылдызымсың, жүзүңдөн нур төгүлгөн. Билип кой, арман кылып өтөрсүң бул өмүрдөн. Жок, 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 жалган баары, мен сага ишенбеймин. Таптаза ак сүйүүмдү бекитип ишендеймин. Жок, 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 жалган баары, мен сага ишенбеймин. Таптаза ак сүйүүмдү бекитип ишендеймин. Дагы бир заказ таштадым да, центр жаккачы, 18 минутада. Кийинки заказ алып койдум уже 532ге. Мен эмнени айткым келип атат дейсиңерби? Центрди көздөй кирип кеттим. Полоса турат мындай чейилипчи, мындай бир сызык эмес, ал да мындай жана разметка коюлуп калат го. Жак кирип кетип атты, мен кеттим. Болбосо алдыма болбой эле турат эй. Полоса ачык болсо, хорошо, кое берип коесуң. Андан өтүп эле, хорошо, сигнал берип, кичине нерв болуп өтүп кетип атсаң, бир капят айдап атат эй. Ал полоса оңго бурулуш керек, бирок менин алдыма түшүп кетип атат. Анан и поворотун жандырып койсо болот да. Эмне жеп мал болуп атасыңар, айтайынчы? Эмне жеп мал болуп атасыңар, ошону айткылачы. Заказ отмена. Бул жактан нерв болуп атсаң, ол отмена кылып берет экен го. Түшүнбөйм да, кичине карап шашпай, мынтип поворот жандырып айдасаңар болот да. Болбой эле тыгып бересиңер. Эмне жеп мал болуп атасыңар? Мал десе дагы капа болот, мал деди депчи. Мал дейт да, анан эмне дейт? Малдан башка сөз айтпайсың да. Кеттик, кийинки заказга түштү. Здесь, да? Да, я, кстати, тоже занимаюсь санкой. А вот не подскажете, где здесь скульпты? Я просто не знаю. Не знаю, где здесь показывает. Точка здесь. Прямо здесь стоит вот. Ага, ну ладно, все, спасибо. Пожалуйста, всего доброго. Кээде 5 саат, 6 саат иштейсиң, чарчабайсың да. Монтип бир клиент алып келесиң, чарчап каласың. 26 минутада бу жетим канчага келди? 652ге. Кирип кетти. Киргенде баштады, киргенде дейм да, отурганда. Салам алейкум дейт го. Жүрөк чырат го. Гили чоостумба де. Ва, охуенно. Вай, ивайт. Охуительно деп эле. Тоба кылдым. Оозу уялат го, сүйлөгөн сөзүн мындай сүйлөгөнүнчө тоба кылдым. Ме чарчап калды. Кадимкидей, тоба кылдым. 26 мүнөт жүрдүм, отурганда баштады. Ме чарчап калды. Мен билем, бул бардыгында болот. Чынбы, силерде да ушундай болобу? Дейт го. Кыз болбосо. Кыз эмес болсо керек эми, неме да. Ошондой да, короче. Достор, парковый самозанятый болуп иштейм десеңиздер, Белес паркка кошулуп иштесеңиздер болот. Парктын проценти болгону 1%. Туугандар, Белес паркта иштегендерге электронный путевой лист бекер болот, туугандар. Келесиңер, жерден пүлөйсүңөр, давленияны текшересиңер, бир айга бир алып кетсеңер болот. Эми жанагынтип кагазды бекитип, нарак берак коркуп жүргөндөн көрө электронный алып алсаңар, ошол жакшы болот. Мен да өзүм көптөн бери иштетип жүрөм, туугандар. Офиске келесиңер, алып кетсеңер болот, туугандар. Яндекстин офисине барып келгенден кийин путевой листти паркташ деген болсоңор, бекер алып кетсеңер болот. Биз менен чогуу иштешкен чакырабыз, туугандар. Келсеңер болот. Иш арасында бир жерге кызматка кирип чыктык. Реклама тартып чыктык да. Таксопаркка келгенде мен постоянно сурайм да. Кайер тартып атканын билдиңер. Роликтин башына турат. Анан учурашып калып, короче, сурайм да. Парк кандай, жалып барбы, жокпу, эмне болуп атат десем, жакшы эле, сонун парк дешет. Анан кийин эле комментарийде жазыша берет. Эми таң калам да. Бул жактан иштеген, азыркы иштеп аткандардан сурайм да. Жок, нормально болот, зыңк дейт да. Анан барып эле урдуруп эле тарта бербейсиң да. Яндекстен отзывдарын карап көрөсүң. Ой, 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 ой. Мисалы, бир жерге чакырдыбы, тааныштарыман сурайм, башка блогерлерден че, мына жер чакыртат, кандай экен, нормально элеби, жалып жокпу, тартсам болобу? Анан алар айтат, тарт же тартпа деп. Тарткандан тартпаганы, отказ болуп кеткендер ошончо да. Жок, тарта албайм деп койгондор дагы көп да. Акчасын көп айтса дагы, жок, кой, брат, кечирип кой дейм да. Анан мына жерден постоянно сурайм. Негизи булар менен 1,5 жылдан бери иштешем. Easy Drive менен иштегендер да нормально дейт. Эми проценти мурун 3 эле, азыр 4 кылып койду, ошол эле. А башка жакта 5, 6 деле бар го негизи. Иншалла, кеттик. Заказ алып койдум, 3 мүнөттө жетесиң дейт. Мына. Түшүмдө, оюмдасың, сүйүүнүн турundасың. Эч кимге бербейм сени, сен менин колумдасың. Карагат көздөрүңө, бал тамган сөздөрүңө арбалып, сага берилдим. Жаным, башыма конгон багым, арналат бул ырсабым, асманда күнүм, айым. Пожалуйста, все добро. Пробкада калып кеттим. 35 мүнөт көрсөткөн, 58 мүнөттө келдим. 1000ге, 1073кө. Бүгүн байкап атасыңарбы, кымбат заказ көрсөтпөй атамбы? Атайын кымбат заказ көрсөтпөй атам. Кой, арзаныраак көрсөтөйүн депчи. Щелковский жакка пайдаланбасайынчы. Бирөөгө кичине жардам керек экен, по пути аны дагы уруп кетейин. Айдачы. Айда эми аркка. Бир авария болуптур, ошону барып тартып, кичине болсо дагы себепчи болуп калайлычы. Анан аны тарткандан кийин дальше ишти улантабыз. Кайра ишке чыктым, туугандар. Азыр жана немени тартам деп эдим, авария болгондочу тоңуп калдым. Эшик жаман суук, эшик -6 дейт. 6дан 39 мүнөт өттү, кайра линияга коюп койдум. Мынаны айтайын да, ушул видеодо айтайынчы, наркы видеодо дагы айттым. Эртең видеосу чыгат, эртең көрүп, колдон келишинче жардам берип койсоңор болот. Общий сумма где то наркылар 500 миңден сурап атыптыр, пассажирлер бар экен да, больницага жатып алышыптыр. Эмне туруп алып, анан кийин машина арендада экен да. Бул машинанын ээси аренданы токтотпой коюптур да. Элестеткиле, 1900дөн айдайт экен. Машина эми бир айда бүтпөйт да. Баягы машинанын эртең видеосун көрөсүңөр го, азыр сүрөтүн коюп коеюн. 1900дөн бир ай беришти, элестеткиле, эми бир айда бүткөн чакта дагычы. Анан эмне, машина лизингдеби экен десем, жок дейт, лизингден чыккан, просто ошентип неме кылып атат дейт. Эми кыргыз экен, ошентип кичине жардам берип койсо болот. Эми ар кимдин өзүнүн ою, кыйын. Бирокчу тоба калдым, тоба калдым. Этият болуп, шашпайын, ары бери карап, алаксыбай, уктап уктап иштейли, туугандар. Көздү ачып жумгуча эле болуп кетет да бул нерсечи. Азыр көрүп алып, өзү да немеден, буктан түшүп калыптыр. Мына бери болгончу. Үч балам бар дейт, мен 98 000, бул 96 экен да. Кыйын. Колдон келсе жардам берип коелу. Эми биз жөн эле себепчибиз. Элге кичине неме кылып чыгарып берсек, анан силер кичине тыйындан которуп койсоңор, ошо проблемасын бүтүрүп алса деген эле ой. Өзүм жаман болуп кеттим. Кеттик эми, заказ алып койдум. Иште кылайлы. 1-2 саат жок дегенде. Ебай, эмнең түшүп калат, эмнең түшүп калат, айтчы деген адам жок. Эй, кан кылышты, эй. 11 минутта, только ушундай 11 минутта, бирок акчасы 692. 15 минутта, 20 минут, 25 минут, только коротыштар болуп атат, эй. Эмне эле болуп атат? Нормальный заказ бербейт, эй. Азыр үйгө кетип калам, таарынып отурасыңар, анан мен жатам. Анан кичине коэффициенти кыймылдап калды, карасаңар. Бирок күндүзүчү, могу третий кольцевойдун ичи вообще коэффициент жок, третийдин сырты дагы жок, даже МКАДдын ичи жок болуп атат. Көнөт экенбиз, а жогуна дагы көнөт экенбиз го. Өткөндө башында жаңы жылдан кийин кичине коэффициент жанап атты го, анан кийин коэффициент жок болуп калды. Коэффициент жок деп көбү ишке чыкпай коюп, ошондой болду эле. Сен мурун жакшы коэффициентке көнүп калганбыз, көнбөй жүрдүк эле, буга дагы көндүк, айла жок, көндүк го, иштеп жүрөбүз го, көндүрүп койду го. Айла жок, баарына дагы, жогуна дагы көнөт экенбиз, ошондой. Очки алганы Максатка келдим, туугандар. Өзүм укама очки алганы келдик. Силердин да балаңар болсо, укаңар болсо, келип очки алып кетсеңер болот, туугандар. Мына очкини жасаттык, бул детский, карагыла, өзү тандап берет, кармап тур. Өзүнүн эскиси болбосо могул эле да. Детскийдин дагы түрлөрү бар, каалаганыңар тандайсыңар. Москвада бул оптика иштеткенден кыргыздардан бирөө эле болуш керек. Домодедово метродо экинчи выходдон чыгасыңар, телефон номерин коюп койдум, таппай калсаңар, сурай турган болсоңор, звонок кылып сурасаңар болот. Зрениянын очкиси каалаган түрдө, мисалы, мынанын дагы, мына бул дагы зренияныкы, көрүп атасыңар. Өзүңөр каалаган стилде, каалаган цветте жасап берет, туугандар. Домодедово метродо экинчи выходдон чыкканда келе бересиңер, туугандар. Очкинин түрү бар, кааласаңар, мужской, женский, детский, баардык түрлөрү бар, туугандар. Компьютерге, китеп окуганы, баардыгына келип очки сатып кетсеңер болот. Анан ачык эле, башка жака караганда кыйла арзан, өтө арзан, келе бересиңер. Акыркы заказ таштадык, ишти бүтүрөлү. Мындай чарчап калат экенсиң, бирок саат почти 2де ишке чыктым, 1:30да чыктым адашпасам, саат 11 болду, 10 саатта чарчап калдым. 33 минутада 1471ге акыркы заказ деп канча саат жүрүп койдум бүгүн? Вообще машина жүрүп турганына 10 саат 37 минут болуптур, 10,5 саат болуптур. 10,5 саатта 204 километр жүрүп коюпмун. Бүгүн кыйраттым, иштедим, такси кылдым, реклама тарттык, барып анабул ДТП болгонун тарттык, чай ичтим деп айта берсең. Вообще сыман айтайынбы, 10,5 саатта баягындай промокод промокод нарак берак жок, тариф комфорт, 7422 рубль 10 саатта. Эми нарак берак барып, ошентип убакыт кетип, ушундай болду. Расход 1500 бензин кетти адашпасам. Ошол, кийинки видеолордон жолукканча анда тынч бол, аман болгула. Видеого лайктан басып коюп, пикир болсо жазып койгула. Ассалам алейкум.